Арасында хижапчан кыздар да чегишет. Бул эмнеден? Өз убагында булар Осмон империясында түз жолдо жүрбөдү беле? Мусулман калк эмес беле? Буга чейин ким жеткизди дейт. А биз ким болчук? Биз деле мусулман болчук. Биздин да жылаңачтанып кетти, тууп атышат, никеси жок эле. Эмне болду ошондо? Бирөөнүн башындагы чөптү көрөсүң, өзүңүн башында төбөнү көрбөй. Бизде деле Курманжан бар эле, Каныкей бар эле, Айчүрөк бар эле, Байтик баатыр бар эле, Шабдан баатыр бар болчу. Бизде эмне болдук? Биз чыргаттабызбы? Россияда детдомго түшкөндөрдүн көпчүлүгү биздин товарлар экен. Эмне болду ошондо? Жакшы жол салынып алыптыр, а башка бияктагы бирөө жоолугу дагы жок, ыштааны дагы жок, сигарет чегип жүрөт. Ага эмне айтпайсың? Ал го эки парзын аткарып, бир макрух кылып атыптыр, а сеники макругга кошуп 1000 парзды таштап койду го наракка. Экөөбүз эжебиз менен карындашыбыз. Түрктүн кызы жоолук салынып алыптыр, альхамдулилля, Алла ыраазы болсун ушундан, намазын окуп аткандыр, авратын жааптыр. А биздикичи жоон санын көрсөтүп жүрөт. Түрк далил эмес бизге, үлгү дагы эмес бизге. Араб дагы далил эмес, үлгү дагы эмес бизге. Бизге пайгамбарым үлгү, Куран үлгү, сүннөт үлгү. Түшүндүңбү, урматтуу бир тууганым? Алар өлсө, өлбөйбүз. Биз дагы далил эмеспиз, кыргыздар дагы.